Заказ дар кетип атат, булар сиздер да заказ кылсаңдар болот. Мынакей аябай сонун модель. Москвадан бир эжеке заказ кылды. Кайнинесине подарка кылып атат. Мондай модельден салып атабыз. Аябай сонун качество. Поднорка шуба. Акция менен $100. Биздин сомго 8800 сом. Размерлери бар. Азыр пока что размерлери бар. WhatsApp-тан кайрылып ошол жактан размерлерин тактап алып заказ кылсаңдар болот. Сиздер да Кыргызстандын бардык жерине акысыз жеткирүү. Бесплатная доставка. По акции цена шуба $100. Самами 8800 сомов. Бесплатная доставка. Поднорка шубалар булар. Качествосу жакшы. Производство Пекин фабричный. Пекин фабричный. Жакшы качествода. Жеңил жылуу поднорка шубалар. Биздин YouTube, Instagram, TikTok каналдардан көрүп, кайсыл товарды жактырсаңыздар, ошону WhatsApp аркылуу кайрылып, заказ кылсаңыздар болот сиздер дагы. Бесплатная доставка мынакей. Ушинтип пакеттерге упаковка кылып көп жиберебиз. Ичинде 2 пакет бар, ошон үчүн сыртынан ушундай пакет менен ороп салдык. Суроолор болсо WhatsApp'тан жазып кайрылсаңыздар болот туугандар. Мына ушул модельдер.